Өлкө башчысына административдик аймактык реформа жүргүзүү жөнүндө жарлыгына ылайык Өзгөн райондагы мурдагы Жылалды жана Төрткөл айыл өкмөттөрү бириктирилген. Ага ылайык Төрткөл айыл аймагы болуп түзүлүп, учурда 500'дөн ашуун кожолук жана 28 миңге жакын калк жашоо кечирүүдө. Жергиликтүүлөрдүн басымдуу бөлүгү жер иштетишип, жашоо турмушун өткөргөнүнө байланыштуу Төрткөл айыл аймагынын башчысынын тапшырмасы менен жазга даярдык иштери ыкчам жүрүүдө. Эки айдын ичинде түзүлгөн иш план негизинде суу пайдаланчулар боюнча, таза суу боюнча, жалпы айтканда ирригация боюнча иштерди алып барып атабыз. Бүгүнкү күндө азыр эки айыл өкмөтүнүн иш планын бириктирип караганда Чорбашат айылында 820 метрге казылды. Бостондайдын жиде булагынан 1 километрге казылды. Аны Кызыл айынан 1 километрге казылды. Сел канал деп коет, ошол жерден 500 метр казылды. Азыр дагы 900 метр казылуунун алдында турат. Жалпысы кандай 4 километр, 320 метр ички каналдарыбыз казылат. Төрткөл айыл аймагында жалпы 13322 гектар айдоо жери болуп, мында 1760 сугат, ал эми кайрак айдоо жери 3500 гектарды түзөт. Мына ушул айдоо жерлерин сугат суу менен камсыз кылган арыктардын узундугу 4 километр. Бүгүнкү күндө айыл аймактагы суу пайдалануучулар ассоциациясы да дыйкандарды үзгүлтүксүз сугат суусу менен камсыздоо үчүн иштеп жатышат. Төрткөл айылында 5-6 не бар айыл бар. Ошонун баарына ушулар жеткиребиз да ушуну. Көп жылдан бери казылбаган каналды казырып, ушу тазалатып, элге ошо кичине пайдасы тийсин деп ошо ишти кылып атабыз. 4 километр 220 метр канал казытып койдум. Мына жолдорго шагыл төшөдүк, көпүрлөрдү оңдодук. Мына бүгүнкү күндө 970 метр жерди ушу каналды чабып туруп атабыз азыр. 3 жылдан бери чабыл эле келе. Мына азыр эки айыл өкмөт бириккенден бери 70-80% арыктарыбыз болмой чабылып атат. Өзгөн району Ош облусундагы табият кырсыктары көп катталган кооптуу аймакка кирет. Ага ылайык Төрткөл айыл аймагындагы сел жүрүү коркунучу бар сел каналарга жакын жашаган тургундарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, сел каналар тазаланган. Мындан сырткары Кыймыл айылындагы дамбанын жээктери бекемдөө иштери аткарылган. Кыймыл айылында 122 кожолук болсо, жалпы 200'дөн ашык кожолук калк бар экен да. Эгерде ошол биз азыркы көрүп келген дамбаны тоспогонубузда ошол айылдын бардыгын алып кетмек да, суу каптап кетмек жазы дарыясы. Бул жылдагы жаз жаан чачындуу болуп, Кыймыл айылындагы дамбада суунун көлөмү көтөрүлүп, жээктерин алып кеткен. Мындан улам айыл тургундары жергиликтүү бийликке кайрылып, тезинен чара көрүлгөн. Азыр тургундар табият кырсыгынын алдын алуу иштери жүргөнүнө кубанып турушканын билдиришет. 70 метр жерге 175 габиондук сетка толтурулуп, айылдын элдери азыркы өкмөтүбүздүн демилгеси менен биргеликте уюштурулуп, апрель айынын 10 күнүн ичинде баары курулуп, таштар толтурулуп, габион сеткалар орнотулду. Дамбаны аябай суу жеп, айылга өтө коркунуч жаратты да. Биз өкмөткө кайрылып, өкмөттүн жардамы менен сеткап келип токушуп, дамбаны оңдоп беришти, таштарды төгүп, сетка токушуп. Биз ушул өкмөт башчыбызга, депутатыбыз Улуу Кормоновго аябай чоң ыраазычылык билдиребиз. Алмазбек Жолдошов Төрткөл айыл аймагынын башчылык кызматына келгенине эки айдын гана жүзү болууда. Бул аралыкта айыл аймактын башчысы калк менен жолугуп, жеринде көйгөйлөр менен таанышып, аймактын инфра түзүмүн жакшыртуу үчүн жан үрөп иштеп жатканын айтышат.